Бека Медиа каналынан пайдалуу кеңештер. Вазелин баасы арзан болгону менен сизди кыйын кырдаалдардан чыгара турган универсалдуу каражат. Аны туура пайдалануу бир гана жакшы натыйжага жеткирет. Макияжды калыпка салат. Бетиңизге макияж жасап жатып, кокусунан калем менен кашыңызды же көзүңүздүн үстүн туура эмес чийип алсаңыз, анда кулак тазалагыч таякчага вазелинден сүйкөп, туура эмес сызыкчанын үстүнө сүртүп өчүрсөңүз болот. Булганбай жакшы өчүрүлөт. Кирпикти узартат. Күн сайын кечинде уктаардан алдын кирпиктериңизге вазелин сүртүп жатсаңыз, убакыттын өтүшү менен өскөнүн байкайсыз. Ошондой эле кашыңызга сүртсөңүз дагы болот. Эринди терс таасирлерден коргойт. Айрыкча суук аба ырайы учурунда сыртка чыгардан мурун эриниңизге вазелин сүйкөп алсаңыз, терс таасирлерден коргойт. Ар дайым жылмакай болуп, табигый түс берет. Атырдын жытын узакка кармайт. Атыр себе турган жерлерге алгач вазелинден сөөмөйүңүздүн учу менен алып сүртүп, андан кийин атырыңызды сепсеңиз болот. Жыпар жытты узакка кармайт. Скраб катары колдонулат. Эгерде сиздин беттериңиз абдан сезимтал келип, скрабтардан аллергия болсоңуз, анда вазелинге бир аз кумшекер кошуп, скраб жасасаңыз болот. Жараттарды айыктырат. Жеңил жараттарды бат эле айыктырат. Күнүнө 3 маал сүйкөп, бинт менен байлап жүрсөңүз жетиштүү. Чачты боёп жаткан учурда терини коргойт. Эгерде үй шартында чачыңызды боёй турган болсоңуз, анда кулакка жана маңдайга вазелин сүйкөп коюңуз. Ал химиялык заты бар жана териге терс таасирин тийгизүүчү чач боёктордон териңизди коргойт жана териде боёктун дагы калбайт. Сасык тумоодо жардамга келет. Тынымсыз чүчкүрүп жана мурдуңуздан суу агып, териңизди кызартып жиберген учурда вазелинден калың сүртүп, маска тагынып алсаңыз жагымсыз абалдан арыласыз. Күйгөн жерге колдонулат. Күйүктөн кийин териде тырык калып, көпкө чейин айыкпай кыйнайт. Андайда жабыркаган аймакка вазелинден сүйкөп койсоңуз, айыгуу убактысы алда канча тездейт. Терини кургоодон сактайт. Голливуд косметологдору жана жылдыздары вазелин терини мыкты нымдаштыруучу каражат деп эсептешип, маска катары колдонушат. Ал терини кургоодон сактап, нымдаштырып жылмакай кылып коёт. Ошондой эле көздүн айланасына сүйкөлсө, көздүн жанындагы бырыштарды азайтат. Бирок вазелинди үзгүлтүксүз колдонуу менен сиз териңизди коргобой эле кайра зыян алып келе алышыңыз мүмкүн. Андыктан вазелинди ызгаардуу суук аба ырайында колдонгон туура. Эскирип бараткан бут кийим сумкаларыңызга да вазелинден сүртүп койсоңуз, өңү жакшырып жаңыдай көрүнүп калат. Молочканын ордуна колдонулат. Вазелинди макияж өчүрүү үчүн кадимки молочканын ордуна колдонууга болот. Кебезди аз өлчөмдөгү вазелинге малып, беттеги макияжды тазалоого болот. Буттун таманы кесилген жерлерге кечинде уктаардын алдында вазелинден сүртүп байпак кийип жатып алыңыз. Түн ичинде вазелин кесилген терини калыбына келтирип, жарылган жерлерди айыктырып терини бекем кылат. Күн сайын колуңузга вазелинден сүртүп турсаңыз, колуңузду кургоодон сактап жагымдуу көрсөтөт. Эркектер сакалын алгандан кийин вазелинди бальзамдын ордуна колдонсо болот. Ал терини жумшартып, түйлүккөнүн басат. Пайдалуу кеңештер, кызыктуу маалыматтар биздин каналда. Каналга катталып, биз менен бирге болуңуздар. Көңүл бурганыңыз үчүн чоң рахмат.